Kazakistan'da özün artarmakta önüktürüp geletken ayaldarın sanı jıl sana ösüydü. Adilla Abdullayeva emerek jasoochu cehti tüptü, beşkerçilik menen alektengenini 10 jıldan aştı. Öndürüşün ulam kengeytip, uşul tapta 50'ye çukul adamdı jumuş menen kamsızdayt. Bugünkü günde sayasat, ekonomika, biznes, bilim berüü, madaniyat jana başka çörede öz ordun tapkan kırgız ayaldar köp ekendigine sıymıktangan işker ayım, ayaldar ene jana jar katarıdagı öz milletterin mıkты деңгээлде алып барат деген уранды туутутат. Бул жумуш эркектерге эле тиешелүү деп ойлобойм. Татаал деп дагы ойлобойм. Ар бир жумуштун негизи жеңил жактары, татаал жактары болот. Ошол сыяктуу эле бул деле мен үчүн кызыктуу да жумуш. Себеп дегенде биз проекттерди, дизайн проекттерди ойлоп таап, сызып, ошолор менен жаратман катары иштейбиз. Аял кишилердин колунан деле келет мындай жумушту жасаш. Мен ошо конкуренттер менен тең талашып иштеп атам. Чоң бизнес чөйрөсүндө саны дале аз болгону менен ишкер аялдар өлкөдөгү кичи жана орто бизнестин кыймылдаткыч күчү экендигин адистер белгилеп келишет. Алсак текстиль тармагында эмгектенген айымдардын саны 200 миңге чукул. Тигүү фабрикасын жетектеген Жазгүл айымдын баамында аялдар мырзалардан кем калышпай иштеп каражат таап, үй бүлөсүн багып, турак жай алганга кудурети жетип калды. Айтат го, бизде мурунтан бери айтып кетет, эркектер күчтүү. Эркектер чоң жумушту, оор жумушту кылат деп. Мен бирок ага кошулбайм. Азыркы айымдар, азыркы энелер, апалар азыр эркектер менен азыр тең тайлашып иштеп калган заман. Ушул жерде иштеп атканда эркектер менен тең тайлашып эле убакты сааты да буларга кеч эмес, тең тайлашып иштеп, ошолордой эле акча табышып, ошолордой эле иштешип, ошолордой эле үй бүлө багышат. Бизнести өнүктүрүүдө ишкер аялдардын даярдыгын жогорулатууга мамлекет тарабынан дагы колдоолор бар. Аялдардын ишкердүүлүгүн өнүктүрүү долбоорун ишке ашыруунун алкагында ар кандай тренингдер өлкөнүн бардык аймактарында өткөрүлүп келет. Аялдардын жигердүү катышуусу түздөн-түз экономиканын өсүшүнө жана гүлдөшүнө өлгө түзөт. Улуттук статистикалык комитеттин маалыматына таянсак, 2021 жылы ишкер аялдардын саны 6000ге көбөйүптүр. Былтыр бул көрсөткүч андан да жогору болгон. Көпчүлүк социалдык багыттагы бизнес жана билим берүү тармагындагы долбоорлорду аялдар ишке ашырат экен. Көптөгөн ишкер аялдар айыл жергесинде иштешет жана жашыл экономиканын призмасы аркылуу аялдардын ишкердигин илгерилетүүгө болот. Креативдүү экономиканы да өзгөчө белгилей кетүү зарыл. Бул тармак аялдардын активдүү катышуусу үчүн улуттуу потенциалы бар тармак. Байкоочулардын айтымында аялдардын бизнестеги орду чоң. Советтер союзу урагандан кийин өлкөдөгү кризис учурунда алгач аялдар баш көтөрүп бизнес тармагында соода саттык иштерин баштаган. Ал эми дүйнөлүк практикада 2008 жылы болгон дүйнөлүк кризис учурунда аялдар жетектеген бизнестер кризиске оңой туруштук бере алгандыгы айтылат. Кыргызстанда биз аял, восточный аял болгондон кийин кандай болсо да эркекке баш ийишибиз керек. Анан эркектер менен тең талашып өзүнүн ордун да билиш керек да аял киши. Эркек деген биринчи бир ступен кичине өйдө турат деп ойлойм. Көбүнчөсү эле аялдар айтат, бизди эркектер тең албайт дейт. Бирок эркекте аялдар деле көп да, лидерлер. Ойлойм, көбүнчөсү дагы аял киши эч качан өзүн жемин жегизбей. Иликтөөлөргө таянсак, Кыргызстанда иштеп жаткан ишкерлердин 35% аялдар түзөт. Республика боюнча 121 миңден ашык аял бизнес тармагында иштейт. Эң көп пайыздык көрсөткүч Бишкек шаарына туура келет. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала ТВ 24.